Урматтуу көрүүчүлөрүбүз, биз өзүбүздү дагы бир жолу тааныштырып кетели. YouTube каналына жаңыдан видео тартып баштадык. Өзүбүздү тааныштыра кетсек, биз Кимсанбай Устанын сервиси болобуз. Менин атым Урмат. Кимсанбай Устанын менеджери болом, жардамчысы болом. Өзүңүздөр көргөндөй, биздин дарегибиздеги Медерова 100. Мына биздин ушул сервисибиз. YouTube каналга видео чыгарганыбыздын себебинен дагы бир жолу обзор кылып атабыз. Заманбап болбосо дагы, бул жерде заманбап иштерди кылабыз. Ага карабастан, эң мыкты машинелерди жасайбыз жана мыкты жасайбыз. Биздин клиентурабыз, кардарларыбыздан көрсөңүздөр болот, сурасаңыздар болот. Ар бири эч кандай претензиясыз, жаман гана ыраазы болуп кеткен кардарлар. Ошондуктан Медерова 100гө жана телефон аркылуу чалып, жазылып келе бериңиздер. Биздин кызматтарды айта кетсек, моторуңузда көйгөй болсо, мотор жасап беребиз, диагностика кылып беребиз. Май алмаштырам десеңиз, май алмаштырып беребиз. Форсункаларыңызды тазалап беребиз, свеча, клапан, сальниктериңизди да алмаштырып беребиз, клапан регулировкаларды кылып беребиз. Ошондуктан телефон номерге жазып, чалып келе бериңиздер. Менин атым Үмүт. Кимсанбай устанын бир тууган иниси болом. Ар бир машинени ачканыңарда зерикпегиле, форсункаларын чечкиле, алып келип стендке салгыла. Стендчилерден акча сурабай, башыңарды оорутпай, проблема болбойт анан өзүңөргө келечекте. Ачасыңар, саласыңар для себя, мына басасың, все, мына болду, кетти. Карайсың, иштеп атат форсунка, болду. 15 минуттан кийин келесиң, кайра тоготасың, сала бересиң. Лайки. Форд Мустанг, Форд Мустанг 2015. Анан ушул жерден жасайбыз. Кимсанбай уста эндоскоп менен салып көрдү да, силер каптал сынып А кетиптир. Кичинекей нерсе түшпөй эле алып, бирдеке түшүрүп алган немеге, поршеньго. Ушу алюминий. Головка саловка бирдеке түшүрүп алган ал. Болтку, головкабы түшүрүп алган поршеньго. Аны кандай учурда түшүп калат десең, аны газовщиктер газ установка кылабыз деп түшүрүп алат же болбосо клапандарды неме, компрессия ченейбиз деп свечаларды чечкенде түшүрүп алат, либо впускной коллектор чечип бир жумуш жасаганда ошол ичине түшүрүп алат. Ошондой болушу мүмкүн. А так анын ичине өзүнөн өзү бирдеке пайда болуп калбайт да. Мындай бир менеджер. Я Менеджер. Я тоже менеджер. Диагностики делать умеешь? Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Бул биздин Мансур деген Жок. Жумушчубуз, ушу биздин территорияда иштейт да. Көлдөн болот. Мына көлдөн болот. Мансур, көлдөн болосуңбу? Көлдөн болот, ооба. Кыргызчаны толук, мындай тунук сүйлөйт, толук сүйлөйт, бар жогун түшүнөт. Канча болду келгениңе? Канча бол? Канча болду? Бир 2 жыл, 3 жыл болдубу? 2 жыл, 2 жыл. 2 жыл. О, бир жыл. А, бир эле жыл болду. Досуң кана? Досум тиякта. Тиякта иштеп жүрөбү? Ооба. Макул, Мансур. Макул. Асыр намаз окуп алган да. Давай, давай. Ооба. Азыр биздин территорияда машиненин местасы жок болгондуктан ажа болуп атат. Ошондуктан машинебизди болушунча бияка, тияка, ар жака алып келишпей атабыз. Ошондуктан чуркап жүрөбүз. Дарек Медерова көчөсүндөгү 100-дарек. Бизге мотор жактан көйгөйлөрүңүз болсо, биз айтар оңдой турган машинелерден биз Kia, Hyundai, Toyota, Lexus 2004-жылдан өйдө. Эмне үчүн 2004-жылдан өйдө? Себеби биздин оборудованияларыбыз, биздин компьютерлерибиз бүт жаңылаганбыз, обновление кылганбыз. Ошондуктан бизде 2004-жылдан өйдө оңдойбуз. Ошондуктан кимде көйгөй болсо, мотор жасайм десе, эски моторду жаңылайм десе, капитальный ремонт кылам десе, биздин дарек Медерова 100, дагы кайталап кетем, Медерова 100. Дарегибиз. Медерова 100 деп коет. Медерова. Ооба, бул. Иш күнүбүз аяктап жатат. Биз болсо дагы деле тамак иче элекпиз. Азыр эми кичине барып тыныгуу кылып. Курсагыбызды тойгузуп, албетте, бул элдин кызматы үчүн гана, өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз эмес, элдин кызыкчылыгында иштеп жүрөбүз, көйгөйлөрүн чечип жүрөбүз, баталарын алып жүрөбүз. Анан ошондуктан биздин курсагыбыз бата менен толуп турат, тоюп турат. Анан кечинде өзүбүзчө ушинтип тынуу алып, тамак ичебиз. Ошо мотористтердин жашоосу ушундай: эртеден кечке тытынат, анан кечинде бир аз тыныгып алып, тамак ичип алып, анан үй бүлөсүнө убакыт бермей, ушундай иштер оңой эмес, кыскасы. Мен өзүм деле шеф болуп алдым го бүгүн, ары басып, бери басып эле. Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Прими. Аке, баягы эмеде жанагы Дима байке эле да. Пайдалуу кеңеш: машинеңерди дайыма качественный май куюп, фильтрлерин которуп, воздушный фильтр, салонный фильтрлерин которуп, мындай чисто профилактика деп коебу, ошондой кирип, диагностика кылдырып, карап жүргүлө, машинеңер көпкө жүрөт. Май которбой коет көпчүлүк, анан келет: «Өтүп кетти, 6000 километр, 10 000 километр жүрөт», — дейт. 1000 километр калганда же 700-800 калганда которуп кое бергиле май, зыяны жок, бир аз эртерээк эле. Бир видео чыгарыш керек да ушундай кылыпчы. Клиент келет дагы, мастер чукулап атса, клиент жардам берген болуп туруп эле инструменттерди өзү алып жасап кетет го. Кечээ көрдүм ошондой видео. Аты эле? Үмүт Уста Official. Hı? Үмүт Уста Official. Ош. Official. Официал. Ой. Ал эмне деген официал десең? Официальный канал Үмүт О, Уста. Кимсанбай Уста дегендей э? Кимсанбай Уста дегенде Үмүт Уста Официал деген дагы бир канал ачтык. Ошол жерге барып, подписканы басып кирсеңер болот. Пайдалуу кеңештер болуп турат тиякта да. Кечип атсам, аягынан атып чыкты. Өлүп калыптырбы? Аягынан атып атат экенсиңдер. Бияктан эмес, бияктан атты да. Ошо бияктан саниттерди айтабыз, алып келдиребиз жигиттерди. Тетип салып коеюн дедим го мага. Мындай, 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 мындай кылып туруп, басып туруп, могуну түздөп туруп, анан могу мондай, мондай, мондай бурап туруп элечи. Меня снимаешь? Анан могу мындай, Нет, мындай, нет. мындай, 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 мындай басып туруп, чумбук деп түшөт. Чумбук деген эме чыгат да. Рулевой масло барбы сизде? Оп. Жокпу? Ой. Жок экен. Үмүт мырза Кимсанбай устанын бир тууган иниси. Кимсанбай уста кандай гана тажрыйбасы болбосо, ошол тажрыйбасын өзүнүн инисине толук кандуу өстүрүп, өнүктүрүп, өткөрүп берген. Кимсанбай уста кандай билсе, бул Үмүт дагы ошондой даражада билет. Бул биздин окуучубуз, ученик ибиз. Канча болду, 2 ай болуп калдыбы? 2,5. 2,5 ай. 2,5 айдан бери бизде окуп, уже машинени өзү тейлеп атат да. Буга муну, тигини деп үйрөт, уже сүйлөбөйбүз, өзү билет, ачат, жабат. Ким кааласа, ким окуйм десе, моторист болом десе, иншалла, бизге келе бериңиздер. Биз дагы ушинтип только практика катары теориясын да өтөбүз. Эми бир 100%тин бир 10-20%и теория гана болот, калган 80-90%и мындай практика жүзүндө өтөсүңөр, колуңарды урасыңар, жуласыңар, үйрөнөсүңөр, ошону менен анча мынча уруш жейсиңер, ошентип анан үйрөнөсүңөр. Окуу жакшы өтүп атат, жакшы үйрөтүп атат бизди. Мына 2, 2,5 айдын ичинде моторду өзүнчө ачып кайра жыйнаганга үйрөнүп калдык эми. Эми дагы андан ары да үйрөнөбүз. Лайк басып, колдоп коелу. Подписчиктер менен коштошуп коюңуз. Эмнеге коштошом? Коштошпойм мен, эми жумуш баштадым.